Ар бир атене өз перзенттерин ушул мени карыганда багат деген аруу тилектер менен чоңойтот. Бирок өкүнүчтүүсү бардык тилектер тескерисинен орун алууда. Анткени Бишкекте жайгашкан карылар үйүнө жыл сайын таштанды атенелердин саны өсүүдө. Жалпы идеологиянын башкача нукта кеткенинен би, мисалы үчүн 208 кишинин ичинен бүгүнкү күндө 71 адам булар кыргыз жарандары. Анан албетте бул аябай терс көрүнүш, албетте айтасыңар булар биздин менталитетке туура келбеген көрүнүш деп айтасыңар. Аны менен мен да макулмун, бирок бул деген ачуу чындык. Мына бүгүн иштеп атабыз. 71 кыргыз бүгүнкү күндө бизде жашап жатат. Уул келинин колунан ысык чай ичип, небере жытта отуруу ар бир карыянын аруу тилеги. Бирок мындагылардын ал үмүт тилеги эч ак эле жоголгон. Каза болгондо өзүбүз коебуз барын. Анан ошондо койгонго бир уч топурак салганга келбейт. Эмнесин айтасыңар? Болбосо жанагы келбей бияка тыгып салып туруп, анан кийин пенсиясына келишет. Булар баягы белгилүү күндөрдө пенсия алышат да. Вот пенсияга келишет. Пенсия алган күнү маянага келгенде пайда болуп калышат. Ошол өкүнүчтүүсү. Үй бүлө кодексинде кароосуз калган атенеге жакындары, уул кыздары тарабынан алимент төлөө милдеттендирилет. Бирок турмушта бул мыйзам иштебей келет. Мындан улам депутат Тазабек Икрамов тарабынан жаңы мыйзам долбоору иштелип жатат. Атенесин кордогон адамдарга бир законду бар экенин көрсөтпөсө, бул көрүнүш мындан ары дагы өсүшү мүмкүн. Эң негизгиси балдарын өзүнүн жоопкерчилигин билиш керек да. Адам баласы улгайып карыганда ал жаш баланын мүнөзү дагы жаш бала, өзү дагы кыймылы дагы жаш баладай болуп калат да. Ошондуктан ким атенесин ушундай ишке жөндөмдүү адамдар атенесин карылар үйүнө таштаган болсо акчалай жооп бериш керек. Карылар үйүндө болсо ошол жака акчасын которуп бериш керек. Же болбосо бир жылдан эки жылга эркинен ажыратуу ушундай сунуштар каралды. Мыйзам долбоору колдоо тапса, атенесин кароосуз калтыргандар айып пулга жыгылат, же болбосо 2 жылдан ашуун эркинен ажыратылат. Бирок бул мыйзам долбоору коомчулукта кандай таасир бере алат деген суроолор арбын. Укук коргоочу Рита Карасартова мыйзам иштеп кетүү үчүн анын механизмдерин кошо иштеп чыгуу керек дейт. Мен ойлойм, бул мыйзам иштеп кетет, анткени себеби бүгүнкү күндө баягы карыз болуп калган кишилер буга чейин жүрө берчү эмес беле, сот төлөп бер десе деле үйүм жок, үйрүп чыгар итим жок, эмнени төлөп бермек элем деп элечи. Азыр жанагы жети кодексти иштеп чыккандардын ичинде ушул аткаруу кодекстин алкагында чоң реформалар башталган турат да. Короче, кайсы бир жерден бирөөгө карыз болгон болсоң, ошол реестрга кирип каласың, ага банктар дагы кирип турат, кийин насыя ала албай каласың. Кыргызстандан бир жака учуп барып келейин десең, сен карызың бар экен деп Кыргызстандан дагы мындай чыга албаганга бөгөт салып коет пограничниктер менен. Карызды төлөп бергенге мажбурлаган инструмент иштей баштайт. И ошого чейин бул мыйзамдагы баягы ишине кирип кала турган болсо, ата энеңди бакпасаң да мынакей момундай айыпка жыгыласың деген норма иштеп калыш керек, иштейт. Карылар үйүнө келгендер ар түрдүү себептер менен келишет. Укук коргоочулардын жана социалдык кызматкерлердин айтуусунда карылар өздөрүнүн укуктарын билишпейт. Алардын алсыздыгынан, ишенчээктигинен ар кандай шылуун жалганчылар пайдаланышып, сызга отургузуп кеткен учурлар да бар. Мисалы, жалгыз жашаган карылардын турак жайы же башка дагы баалуу буюмдарын жакшы тааныбаган кишилерге алдантып, тарттырып жиберген учурлары арбын кездешет.